Кыргыз-Тажик чек арасында бүгүнкү күндө абал туруктуу. 24-үнчү июль күнү кечке жуук Кыргыз-Тажик чек арасындагы болгон чыр-чатак мына ушул биз турган жерде чыккан. Тагыраак айтканда Аксай айылына караштуу дача жерлигинде болгон. Мына ушул жерде Кыргызстандын жарандары менен Тажикстандын жарандары араздаша кетип, Кыргызстандын жарандарын Тажикстандын жарандары уртокмокко алышкан. Тажик жарандары тарабынан сабалган кыргыз жарандары Аксай айылынын тургундары болгон. Алардын атасы Зайнидин Дубанаев окуя болгон жерди көрсөтүп, балдары тажик тургундарынын чагым аракетине дуушар болгонун билдирди. 15'ке жакын машина болгон, ар бир өндө 2'ден болгондо деле 30 жигит, мисалыга баягы Дубанаев жеңишти уртокмокко ала баштаган да. Анан менин балдарым Неманжан менен Алманбек жетип келип бир балдарга жардам берип, ушул жерде баягы тажиктер менен кыргыздардын ортосунда чоң тополоң болгон. Тойлоп жүргөн ондогон тажик жарандарынан уртокмок жеген Аксай айылынын 3 тургуну окуя болгон күнү медициналык жардам алуу үчүн Баткен шаарындагы ооруканага кайрылган. Дарыгерлердин айтымында жабырлануучулардын экөөсү жеңил жарат алса, биринин буту сынган. Ошол жерде кыргыз-тажик чек арасындагы жарандар арасында чырдан 3 жаран жабыркаган. 3 жаран бүгүнкү күндө кечинде ошол областтык оорукана травматология бөлүмүнө кайрылып, ошол жерде биринчи медициналык жардам көрсөтүлгөн. 3 жарандын абалы жакшы, амбулатордук деңгээлде дарыланууга жиберилген. Окуя болор замат эле жергиликтүү бийлик өкүлдөрү Тажикстандын бийлиги менен эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, эки тараптан тең чыр чатакка тиешеси бар жарандар аныкталып, териштирүү иштери башталган. Инцидент катталышы менен биз жергиликтүү бийлик жана райондук деңгээлдеги укук коргоо жана күч түзүмдөрү окуя болгон жерге барып, иликтеп, тактап жана тажик коллегалар менен биргеликте жолугушуп, окуяны жөнгө салуу боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүздүк. Ошол замат ыкчам тартипте чаралар көрүлүп, тартипке келди бардык. Эми абал бүгүнкү күндө коомдук саясий абал тынч, абал көзөмөлдө. Белгилеп өтсөк, чек арада болгон окуяда абалды көзөмөлгө алуу максатында барган милиция кызматкерине да тажик жарандары кол көтөрүп, автоунаасынын терезеси сынган. Жүргүзүлгөн сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында тажик тарап милиция кызматкерине келтирилген зыянды төлөп берүүгө даяр экенин билдирген. Улан Макканбаев, Адыл Орозалиев, ЛТР, Баткен облусу.